Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Телетест берүүбүздүн бүгүнкү чыгарылышында да сиздерге жол эрежелерин биздин айдоочулар канчалык деңгээлде билер билбестигин сиздерге көрсөтүп беребиз. Бүгүнкү чыгарылышта дагы сиздер биз менен биргеликте болуңуздар. Бул главная дорога. Стоп. Бунун көп кездешпейт бизде, билбейм знакты. Бирок билесиз эмне белги экенин, э? Ооба, мал эметкен жери. Ооба. Бул жерде болсо жанагы пешеходдордо турат көбүнчөсүндө жанагы эмелерчи. Жасалма. Жасалма эмелер бар дечи. Дөңчө, э? Дөңчөлөр. Бул жерде болсо Бул белгини көрүп калдыңыз, сиз машина айдап баратса, автоунаа айдап баратса, эмне кыласыз? Точно билбейм. Тайгалак жол, э? Тайгалак жол болуп калышы мүмкүн булчу. Бизде көп кездеше бербеген эмелер экен знактар. Сиз Таласта эле айдайсызбы же башка? Жок, Таластын ичинде эле. Таласта эле, э? Таластын ичинде эле айдайм да, ачык эле айтыш керек. Бул негизги жолдун аякташы жана башында айтпадыңызбы, ошол жолдун аякташы булчу. Бул ограничение скорости болуш керек, 50дөн ашпа. Бул ошо 50нүн аякташы бул, э? Ошо. Точно билбейм бул знакты дагы. Бир нерсеге окшошуп атабы бирок? Пешеходдун эмесине окшош экен, бирок пешеходко окшош мындай. Жерге Точно. түшүүчү, жер астынан өтүүчү подземный переход. Бул деле ошол экен, э? Бул үстүнөн өтөбүз. Бул болсо түз кете турган жол кете. Бир тараптуу жол, э? Бир тараптуу. Бул уступи дорогу. Азаматсыз. Парковка запрещен. Көбүнчө кайсы жерлерде турат биздин Таласта? Базар тегеректерде. Булчу? Эстеп атам азыр, кайсы эле, точно билбейм. Билбейсиз, э? Бул белги? Бул болсо шаарларда, шаардын ичинде турат же поезддин жолдорунун өтөрүштөрдө. Чейин турат, э? Ограничение бул да. Бул да ошо шаар жактарда турат, бизде жок го. Бул эмне, жаңы эле айттыңыз да ошонун. Поезддин эмелеринде турат. Поезд жол шлагбаум менен, э? Шлагбаум. Байке, сиз негизи толук кандуу суроолорго жооп бере алган жоксуз. Остановка запрещена, ал жерге сиз токтогонго болбойт. Ошол жерде сиз токтобой, түз гана өтүп кетишиңиз керек болчу. Ошол жерде токтоп турдуңуз, хотя сиз маршруттасыз. Экинчиден, документтерди текшерген учурда машина техникалык кароо мөөнөтү бүтүп калган, 18-1-айдан 18 числосунан 7-айдын 18ине чейин, азыр 8-. Анан мындай сизге сунуш: бул телетесттин бир шарты бар, сизге 10 жол белгисин көрсөтөт. Ошол жол белгилерине эгерде туура жооп берген болсоңуз, анда сизди биз сыйлык менен кайтарабыз жолго. Эгерде туура жооп бере албасаңыз, анда айып пул төлөш үчүн административдик протокол түзүлөт. Макулсузбу? Шашпаңыз, убакыт кенен бизде, келиңиз. Анда вообще протокол эле түзүп койбойсуң, байке. Келиңиз. Главная дорога, стоп знак. Так, знак о диких животных, да? Так, эме бар? Лежачий полицейский. Азаматсыз. Скользкая дорога. Жанагы башындагы жол белгинин эмнеси? Главная дорога, конечный. Бүт аякташы. Да, 50, спидометр 50, окончательный жери, да, өткөн жери. Подземный переход, выход, прямая трасса, Азаматсыз. Бул белгини көп эле көрөсүз негизи. О. Так, уступительный знак, парковка запрещена. Так, предупредительный знак. Железная дорога, поезддин жолу бар деген. Ограничение 90. Азаматсыз. Ушул суроого жооп берсеңиз, сизге подарок беребиз, белек беребиз. Бул деген дорожный, поезддин жолу бар деген знак определенный метрде, да? Эмнеси менен? Барьер эме менен. Шлагбаум. Шлагбаум менен. Азаматсыз, сизге белек берели. Мына, байке, бул биздин үчүнчү каналдын логотиби түшүрүлгөн калаасынын жергиликтүү каналы. Майы байкелер менен биргеликте телетест деген берүүбүздүн сиз жеңүүчүсү болдуңуз, куттуктайбыз. Рахмат. Сиздин жеңишиңиз менен. Рахмат. Айдоочуларга болгон каалоо тилегиңиз болсо, айтып өтсөңүз болот. Айдоочуларга каалоо тилегим ошол эрежени сактап эле, коюлган знактарды баардыгын карап, бузбаганга аракет кылып эле, бүт баардыгы өзүбүздүн эмебизде да. Знактарды бузбай, эрежени карасак, ар кандай кырсыктардан биз алысыраак болобуз деген. Азаматсыз, ийгилик. Главный знак. Стоп. Мына токой чарбалап атат, мына мал салып өтө турган жерде. Полицейский жана сыйгалак жолду, мына серпантинер. Главный бүттү. Азаматсыз. 50 бүттү. Азаматсыз. Туннель түшүп бараткан. Жер астынан өтөбүз, э? Чыгып барат. Түз кеткен жолду берки. Бир тарапты, э? Главный баягы знак. Жакшылап караңыз. Главный көрсөттү ана атын эле, ушуну эле унутуп берем да атын. Билесиз бирок, э? Билем. Эмне эле аты? Жол көрсөтүп бересиз. Жол көрсөтүп бересиңби? Жаңы эле Табыршан. ошол жерде токтодуңуз. Эмне себептен токтодуңуз? Токтоп эле кетип калдым да. Кетип калдыңыз, э? Жайыраакта ойлонуп айдаш керек. Булбу көңүл бур деген, э? Поезд жолдо турат. 90. Сиздердики как раз, э? 90 ашып кетти. Шлагбаум поезд. Эмне менен? Шлагбаум. Эмне жол белги негизи? Шлагбаум деп атабыз. Жанагы атын эле жанагы. Жаңы эле айтпадыңызбы? Поезд жолдору турат да. Шлагбаум. Шлагбаумда. Азамат, сизге да эми аракет кылгандыгыңыз үчүн белек берели. Мына, байке, бул биздин үчүнчү каналдын логотиби түшүрүлгөн, атайын даярдалган футболка. Белек. Өзүңүз табасыз эле жүрөсүз да, э? Ооба, Чет эле. жакка чыгасызбы? Жаз. Чет жакка чыгасыз, э? Ошко чейин. Ошол моменттерде ушул футболканы кийип, жол эрежесин бузбай жүрүңүз, э? Рахмат. Белегиңиз кутту болсун. Чоң. Бул жол белги? Бул, внимание, главная дорога. Стоп. Осторожно, мал. Скот, да, эми. Эме, дорожный полицейский. Извилистая дорога. Тайгак, э? Каяктан көрү, бул эмне эле? Башында айттыңыз ушуну. Эме, главная дорога. Ошонун эмнеси? Ошонун Чийиктерди байкаңыз. Ошол эсимде жок ушул. Аякташы. А, бул эме, 50 бүттү деген. Бул подземный переход. Бул деле ошол. Переходдон чыгып баратат да. Үстүнөн чыгабыз, э? Односторонний. Так, уступи дорогу. Азаматсыз. Остановка запрещен. Жана эмне себептен токтоп калдыңыз бул жерге? Аны чыркап барып эле чыгайчы деп. Ошол себептен токтоп калдыңыз, э? Будьте внимательны. Неме, переезд. Эмне переезд? Железнодорожный переезд. Превышение Кыргызстан боюнча эң чоң скорость. Бул Жанагы шлагбаум. Эмне? Темир жолдун шлагбауму. Азаматсыз, сизге дагы белек берели. Баардык айдоочуларга айткандай эле, үчүнчү каналдын логотиби түшүрүлгөн футболканы сизге ыйгарабыз. Жол эрежесин бузбай, акырын айдап жүрүңүз. Өзүңүз да эл ташыйт экенсиз, э? Ийгилик. Рахмат, рахмат. Айдоочуларга каалоо тилек айтып кетсеңиз болот. Эми айдоочуларга каалоо тилегим ушул: жол эрежелерин бузбай, правиланы жакшы билип жүрсө эле болду. Бөлөк ак жол каалоочу айдоочуларга, бөлөк эчтекем жок. Бул дорога эме да. Эмне дорога? Бул биз жол да, мындай. Негизги жол, э? Бул стоп, буга токтош керек. Бул эми жанагы мал жан эме болгон. Чыгып калышы мүмкүн. Бул жанагы эме, полицейский, бул жана Дөмчө булчу. Тайып кетпеш үчүн болуш керек, поворот. Тайгалак жол, скользкая дорога булчу. Бул дорога жана ушу дороганы жакшы көрүп атты. Негизги жолдун аякташы, главная дороганын бүтүшү. Бул жа 50 менен айдаш керек айылдардын ичинде. Бул чийик эмнени билдирет анда? 50 го, 50 турат да, бул чийикчи? Чийик негизги бирдеке нерселер. Бүтүшү, э, бул аякташы. Бул жол эмнекичи? Бул жана адамдар өтүшү, пешеход. Жер астынан өтүүчү өтмөк, э, тескерисинче. Бул деле жер асты. Бул үстүнөн өтүүчү өтмөк, э, жер үстүнөн өтүүчү. Болчу, мындай жол белгилөө өтүшү. Ооба. Бул эмне болгон жол белги? Бул жана неме, поворот же немелерде, жана бир жака кайрылганда же немелерде, түз жолдордо турат байлап. Бир тараптуу жол, э? Ой, бир тарап. Односторонняя дорога булчу. Бул жана күтө турган жолдор. Жол бошот деп. Азаматсыз, булчу. Бул токтобой турган жерге токтоп туруп, ошол жол Эмне менен. себептен токтоп калдыңыз муну көрүп? Шеф ооруп аткандан жана аптекага кирип чыккандан ошо случайно эме болуп калдым. Булчу. Бул белгини ушуну жакшы көрбөп жүрөм, ушул белгиге. Көңүл бур, э, внимание деген. Поезд жол бош. Бул 90 менен айдай турган жер болуш керек, э? Шаар жака бардыңыз беле? Жок, бара элек шаар жака. Машина айдап бара элексиз, э? Вообще. Бул жол Баймак жактан да көрүп калышыңыз мүмкүн. Баймакка да бара элек. Баймакка да бара элексиз, э? Сыртка чыга элек. Бул жол белгисин билип алыңыз, э. Бул темир жол шлагбаум. Сиз, тилекке каршы, суроолорго толук кандуу жооп бере алган жоксуз. Административдик протокол толтурулат, э. Главная дорога. Так. Стоп. То есть Жаныбар жол жана немеси. Неровная дорога. Скользкая дорога. Главный. Эмнеси? Главный. Окугансыз да буну? Окугам. Эмне бул? Главный дорога, унутуп атам. Айтар мен главный. Бүтүшү. Аякташы. Аякташы. Ограничение скорость. Эмнеси? Аяктап атат. Подземный. Наземный. Молодцыз. Главный дорога. Азаматсыз. Уступите дорога. Эң туура. Неме, стоянка, и остановка деп. Эмнеге токтодуңуз сен? Чем көрдүм, ушундай кыласың, бул эми. Бул эми. Стоп. Иә, стоп, жакшылап караңыз. Ушуну билбейт экенмин это. Көңүл бур дейт. Автодорога, дорожный. Эмне берген? Железный дорога. 90, ограничение. Муну унутуп атам. Темир жол шлагбаум. Темир жол шлагбаум, автомагистраль. Конец автомагистраль. Сиз мындай кылабыз, сизге жардам иретинде кылабыз. Суроолорго көпчүлүк, дээрлик көпчүлүк бөлүгүнө жооп бергениңиз үчүн кетирели, бирок белек бербейбиз. Белегиңе рахмат, чоң рахмат. Главный дорога. Стоп. Эми бул жанагындай заповедниктерден, мындай айылдан тышкаркы жерлерде коюлат да. Пешеходный переходдо. Атабыз кандай? Лежачий полицейский деп коебуз. Эми бул баягы жолдун туура эмес болгонун, мисалы, алдагы чыгып бериште бар ушундай знактар любой зона. Кайгалак, э? Бул главный дороганын Чийикти эле байкап коюңуз. Шашпаңыз. Шашпаңыз, оюңуз топтоп. Эми мен баягы 85-жылы окуган болчудон бери бир топтор, кээ бирлери ой эстен чыгып атат да. Жардам берели, э? Аякташы да бул негизги жол. Жолдун аякта, главный жолдун аякта. Бул да ошондой. Бул деле ошол эми могу запретный зонанын немесинен да. Эмненин аякташы? Запретный зона кирген. Ограничение. Ограничение. Подземный переходдо бул окуптада односторонний движение, уступи дорогу деп. А бул остановка запрещен. Мен остановкага эмес, наркы стоянка запрещен турдум да, груз түшүрбөдүм да, ошол адама керек. Бул белгини көргөндө эмне, кандай реакция болот? Бул белгини көргөндө уступающий да, предупреждающий, уступающий да, буну дагы абайлаш керек. Жана поезд жолдорунун трассасына келгенде 90дон ашпашың керек. Бул поезд жолунун эскертүүсүнүн. Эмнеси менен? Ойлонуңуз, ойлонуп, 10 секунд. Уже эсиме чыгып атат. Негизги темир жолдун шлагбауму. Шлагбаум, ошо эскертүүсү да. Жакшы, ийгилик. Бир эки үч сурообузга так жооп бере албай калдыңыз. Главный жол, стоп знак токтоп өтүш керек. Бул жаныбарлар, баягы жапайы жаныбарлар бар. Бул бордюр, лежачий полицейский да. Бул жаман жол деген да, неме жолдор. Ооба. Главный жол бүтүп атат. Ограничение бүттү, 50 ограничение. Бул пешеходный неме, подземка бар. Бул деле ошондой подземка немеси. Главный жол. Главный жол астыдагы. Астыда главный жол деген знак да. Жол бошотуп берет. Жол бошотот. Остановка запрещен. Токтоп калган болобу? Эми знакты көрүп турса, кантип токтойсуз жерде? Үч бурчтук суроо, эме, жол белгилери эмнени билгизет? Үч бурчтук жол айтып атпаймынбы, главный жол, бул жанагы жол жаман неме деген, опасность деген знактар бул. Бул эмне? Кайсы? Ошо опасность деген астыда неме, көңүл бур деген. Шлагбаум астыда, темир жол немеси, шлагбауму жок, керек неме өтөсүң. 90 ограничение, ашпаган болбойт. Бул шлагбауму жок немеси өтүш керек. Жакшылап ойлонуңуз ушуну, жакшылап, жакшылап. Бул окуганбыз мунучу. Астыда темир жол турат, шлагбаум жок. Опасность да булдачы, карап өтүш керек. Тескерисинче, шлагбаум менен, э? А, шлагбаум менен, а, тиги болду. Сизге дагы бир жакшы жооп бергенибиз, бирок белек бере албайбыз. Бир эки сурообузга туура эмес. Ай, шашып калдым, баягы толкунданып атам. Главная дорога. Проезд остановку запрещен. Так, это дикие животные. А, полицейский лежащий там. Скользкая дорога. Так, конец главной дороги. Так, конец, этот, ограничение 50. Так, подземный пешеход. Переход. Надземный переход. Так, одностороннее движение. Уступи дороги. Остановку запрещен. О, деген кантип тетиги салыш керек болду да, бензинге мүнөтү чыгарыш керек болду да, прочие опасности. Этот, железнодорожный переезд без шлагбаума. Так, ограничение 90. Этот, это, со шлагбаумом. Это. Рахмат. Үчүнчү канал менен, МАИ кызматкерлери менен биргеликте телетест деген долбоорубуз бул. Канчалык деңгээлде айдоочулар жол белгилерин билет жана жол эрежелерин сактайт максатта ачканбыз. Бул футболканы сизге белек иретинде беребиз. Жол белгилерин көңүл буруп, жакшы, ак жол, ийгилик. Мейли, рахмат силерге да. Ишиңерге ийгилик буюрса. Мейли анда. Эме дейбиз, баарыбыз жолдо жүрөбүз, жол эрежесин сактайлы. Жол эрежесин сактасак, Кудай өз ырысынан сактайт экен. Силерге да рахмат, жол сакчылар. Ушинтип бизди анда санда тартипке чакырып турганыңарга. Ооба. Силерге да чоң рахмат. Анча мынчаны эске салдыңар. Болду, будан кийин нарушениясы жок айдаганга аракет кылабыз. Главная дорога. Стоп. Жаныбарлардын немеси, жаныбарлар чыгып мүмкүн деген жер. Неме, лежачий полицейский. Түз эмес жол. Неме, неровный. Ооба. Главный эмес, главный дорога эмес деген. Бүттү. Ооба, бүттү деген. 50 знак бүттү деген. Неменин астынан өтө турган. Негизинен туура. Подземный переход. Подземный переход. Ооба. Лучше. Үстүнөн өтө турган, ооба. Односторонний. Уступить дорога, неме, главный эмес дорога. Жол бошотуп бересиз. Ооба, жол бошот деген. Запрещен знак немеге, стоянка. Эмнеге токтоп? Жөндөп калды. Ооба, туура. Бул кайсы неме? Знак. Унутуп атам. Жалпысынан билесиз. Ооба, билем баарын эле. Эмне кылыш керек бул белгини көргөндө? Бул белгини көргөндө, бул белги кайсы эле? Кое берип коет. Буруш керек, э? Көңүл буруш керек, ооба. Алда эмне эмелер болуп кетиши мүмкүн булчу. Железнодорожный неме. Знак, э? 90го чейин уруксат. Бир байке баягыда буну штакетка деди да. Жок. Железнодорожный деп да. Эмнеси менен? Унутуп атам муну. Шлагбаум менен, э? Шлагбаум менен, ооба. Толук жооп бере алган жоксуз. Ошентип дагы аракет кылдыңыз көп суроолорго. Ооба.